Suğa akkan da günler oldu. Belçevizden suğa akıp, giyimizde sıkıp, badaldırga çayıp, kurgatıp, kayra işleyen de günler oldu. Бул жер деген союз үчүн эле дамба курулган, бирок тилекке каршы ал иштен чыгып, ошондон бери дамба курулбай келаткан. 2 жыл мурун долбоор айыл өкмөт тарабынан жазылып, бул долбоорду кумтөр ишканасына өткөрүп, алар жактырып, ошолор деген акча каражатын бөлүп берип,